Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан эже карындаштар, сиздерге жагымдуу салам айтабыз Майда Шоптон. Аябай чоң арзандатуу башталды, билесиздер, буга чейин 500 рубльдик арзан дүкөн деп чыгарганбыз. Бул дүкөндө өзгөчөлөнүп бекер айфон берилет. Толук маалыматты карындашыбыз өзү айтсын. Мына бул курткалар 500 рубльден. Кыскасы айтор, ушул жердеги баардык кийимдер баардыгы 500 рубльден. Бул шым деп коебузбу, футболка деп коебузбу, бунун баардыгы 500 рубльден, 500. Көбү ушул кийим тартсам, арзаныраагын тартайт. Мына мындай орнаменттер түшүрүлгөн футболкалар дагы бар эже карындаштар үчүн. Иштөө убактысы эртең мененки 10дон кечки 10го чейин иштейт. Жеткирүү кызматтары дагы бар. Мына бул көйнөктөр баардыгы 500 рубльден. Кайсы бирин көргөзөйүн эми? Мындай көргөзүп коеюнбу? 500 рубльден, 500 рубльден, туугандар, 500 рубльден. Мына 500 рубльден распродажа. Ар дайым бул 500 рубльдик кийимдер боло бермекчи. Мына бүгүн аябай көп товарлар келиптир, сиздерге көргөзөлүк деп жардамга чакырып калды. Кандайсың, Нурсулуу? Жакшы. Иштериң жакшыбы? Кандайсыздар? Айфон боюнча маалымат берели, эли менен амандашып. Ооба, саламатсыздарбы, мекендештер! Бүгүн биздин магазинде чоң жаңылык. Биз сиздерге ушундай айфон ойнотмокчу болуп атабыз. Запечатанный жаңы айфон келип Таза биздин iPhone. магазинге, ооба, Колдонуп таза. алыңар. Нет, магазинден алынган жакшы жаңы айфон, таза, колдонулбаган. Биздин магазинге келип 4000 рубльга покупка кылып, чегиңизди артына номер телефон, атыңыз, фамилияңызды жазып катташсаңыздар болот. Анда эмесе жаңы келген товарларды Бул көрсөтүп канча? берейин. 14бү, 13бү? 14, 14, 128 гигабайт, голубой цвет. О, мына эже карындаштар, көбүңүздөр ниет кылсаңыздар керек ушул айфонду. Ооба, Мына ушул айфондун ээси именно сиз баардыгынын болуп жүрөгүнүн калсаңыз. оорусу, жүрөктүн оорусу айфон. Көрсөтүп Бекер коебуз, берилмекчи. артында ачылбаган, Мына. жаңы. Мен өзүмдөн ачпадым, ошол уткан эжекебиз өзү ачсын деп мен ачпадым. Инстаграмдан каттала кетесиздер, мен инстаграмдын профилиме комментарий коюп коем. Инстаграмда ойнотулат. Эзесиздер, кирип кетесиздер, ооба, инстаграмда ойнотулат. Ооба. Кенен тааныштыра алган да. Ооба. Ушул келгениңиздерде эле бизде арзан обувьтар бар. Булардын баалары 1000 рубльдан. Аябай жеңил, жайкыга ыңгайлуу. Сумкаларыбыз 1500 рубльдан баштап 1800, ар түрдүү моделдери бар. Ушу көргөнүңүздөй эле. Анан жайкыга мындай майкалар бар, юбкалар менен кийин 500 рубльдан. Бул юбкаларыбыз 1000 рубльдан. Джинсы юбкалар 1700дөн. Бул жаңы кофтаны алдык 1400 рубльдан. Атласы ушундай юбкаларыбыз кыскасы 1300, узуну 1500дөн. Булар да 1500дөн. Бул рубашка пекин фабричный 1500. Этно футболкаларыбыз 800 рубльдан, оверсайз. Атлас юбкалар да 1500дөн. Леон юбкаларды алганбыз, жаңы модель. Сонун түрдөрү бар. Булар 1500 рубльдан. Ушул жаңы көйнөктөр келген бизге. Рукавасы узуну да бар оронгондорго, бул кыскасы. Булар 2300дөн. Бул хб леон рубашкаларыбыз 1500дөн. Ушундай модельдер да бар, тоже 1500дөн. Бул эме кофта, бул юбкаларыбыз да, көйнөктөрүбүз да 1500дөн. Бул көйнөктөр былтыр 2000ден сатканбыз, азыр бизде со скидкой 2000ден болуп атат, былтыр 3000ден сатканбыз. Джинсы платье азыр мода болуп жаткан, булар 2500дөн. Тоже аябай көп расцветкалары бар. Көйнөк лямкалары менен тоже 2500дөн. Бул көйнөктөрүбүз 1300дөн, разный модельдери бар, разный расцветкалары бар. Халат, платье, штампи сурагандарга моундай 1400 рубльдан көйнөктөрүбүз бар. Жеңи узун көйнөктөрүбүз да бар оронгондорго, булар 1500, ой, канча? 2300дөн. Абаянын өзүн сурагандарга да бизде жаңы поступление келген, ушундай абаялар бар. Булардын баасы 2000ден, расцветкасы серый, коричневый, кирпичный, черный расцветкалары да бар. Келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Анан нарядныйга ушундай атлас көйнөктөрү менен бар, булар 3000 рубльдан. Ушунун эле леопардовый модели бар, булар да 3000 рубльдан. Бул жерде ошо 500 рубльдан скидка болуп аткан кийимдерибиз. Ветровкалар бизде азыр скидка менен 1500 болуп жатат, түрдүү модельдери бар, капюшону бары бар, капюшону жоктору бар. Анан бул жерде узун көйнөктөрүбүз да бар. Ушундай хбшный материалдан узун көйнөктөрүбүз бар, 2500 рубльдан. Расцветкасы бар муну дагы. Леон көйнөктөрүбүз да бар, оронгондор кийсе болот, булар да 1500ден скидка болуп атат, расцветкасы бар, зеленый, бежевый. Жайкыга моундай лямочный платьяларыбыз да бар, булар 1700дөн. Үстүнө рубашка менен, футболка менен комбинировать этип кийсеңиздер болот, расцветкалары аябай көп. Бул хб көйнөктөрүбүз 2000ден скидка болуп жатат. Лен материалдан ушундай сонун двойкаларыбыз келген 2300 рубльдан. Расцветкалары аябай көп. Чоң размерде да ушундай двойкаларыбыз келген 2500дөн. Келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Ушул модельдин тройкалары да бар, булар да 2500, 2300дөн. Бул жакта мондай узун рубашкалар да келген оронгондорго, булар бизде азыр 1600дөн. Ушул модельдин кыскалары да бар, булардын баасы 1300дөн. Расцветкалары аябагандай көп. Анан ушул эле эмелердин, джинсы рубашкалардын моундай шымдары менен да бар оронгондорго, булар болсо бизде 2600дөн. Келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Лямочный платье көйнөктөрү менен рубашка, ушундайлар келген 2600дөн двойка, ушундай жакшы түстөрү да бар. Анан футболочный материалдан платьяларыбыз азыр бизде болгон 1600дөн болуп атат, төрт расцветкасы бар, без размер, стандарт булар. Булар да стандарт шымдары менен, булар бизде азыр 2500дөн. Анан оронгондор да кийсе болот, жөн эжелер кийсе да болот. Моундай тройкалар келген 2500дөн, төрт расцветкасы бар. Платье үстүнөн рубашкасы менен ушундай жакшы модель 2600дөн, качествосу сонун, расцветкалары аябай көп. Оронгондорго жука материалдан ушундай двойкаларыбыз да келген, буларыбыз 2600дөн, ичинде шымы бар, тоже келип кийип көрүп алыңыздар. Бул жакта сумочкаларыбыз да бар. Анан моундай двойка юбкалары менен да бар, бул жерде ич кийимдерибиз да бар, булар 2600дөн, расцветкалары аябай көп. Моундай модели бар, моундай модели бар, модельдери аябай көп, келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Мына расцветкаларынын түрлөрү бар. Жилет менен платье оронгондорго жөн кийсеңиздер да болот, булар 2600дөн, хб материал, аябай сонун. Ушул көйнөктөр да келген, булар 2400дөн. Бул көйнөктөрүбүз 2600дөн, төрт расцветкасы бар. Жилет менен бул платьяларыбыз 2800дөн, хб, аябай сонун качествода. Оронгондорго платья спрос аябай көп, булар 2800дөн, сонун модельде, аябай расцветкалары көп. Мындай лямочный рубашка платьялары менен, булар 1700, ичиндеги көйнөк, үстүндөгүсү 1400дөн экен. Көйнөгүн отдельно алсаңыздар да болот. Анан бул жерде ветровкалар азыркы сезонго 1500дөн, качестволору жакшы. Анан өткөндө чыгарганыбызда туура эмес түшүнүп алыпсыздар. Биздин магазинде баардык кийимдер 500дөн эмес, просто бизде 500 рубльдан ушундай отдельно бөлүп койгон кийимдерибиз бар. Булар эски товарлар эмес, булар жаңы товарлар. Бизде около 300 товарыбыз бар, 300 штук, ошолорду постоянно обновление кылып турабыз. Бул жерде ушундай сонун курткалар бар, моундай безрукавкалар бар, моундай кыска курткалар да бар. Кааласаңыздар, ушундай костюмдарыбыз да бар, моундай асты үстү менен двойкалар бар, булар да 500 рубльдан болуп калат. Моундай шымдар бар, үйгө кийгени, түрлөрү бар. Моундай кофталар бар, азыр мода болуп жаткан. Кааласаңыздар, моундай футболкалар деле бар. Бул ушулардын баардыгын келип 500 рубльдан сатып алсаңыздар болот. Бул көйнөктөр дагы 500 рубльдан болуп калат. Бул жакта безрукавкалар да бар азыркы сезонго, бул безрукавкаларыбыз 1900 рубльдан. Булар 1800 рубльдан, тоже расцветкалары бар. А курткаларыбыз болсо өткөндөгүдөй эле ценада, ценасын көтөргөн жокпуз, 1800 рубльдан. Келип кийип көрүп, тандап алсаңыздар болот. Бул жакта ошондой эле моундай джинсы рубашкаларыбыз бар 1500дөн, расцветкалары бар. Хб рубашкаларыбыз да 1500дөн, тоже цветтери көп, келип кийип көрө алыңыздар. Бул рубашкаларыбыз 1400дөн, леопардовый, расцветкалары аябай көп. Булар майкасы менен двойка рубашка 1100дөн. Бул рубашкабыз 1500дөн, хб полоса. Асты үстү менен ушундай костюм шымдарыбыз да бар, размерлери бар, отдельно пиджактар да бар, асты үстү менендер 3000дөн. Анан бизге ушундай хб шымы менен жакет келген, жаңы двойка, булардын баасы 2600дөн, ушундай расцветкасы бар, размери стандарт. Анан бизде ушундай двойкалар скидка болуп жатат, 1000 рубльдан болгон асты үстү, ар түрдүү расцветкалары бар. Моундай үстү футболка, асты спортивный шымдары менен да бар, ушулар баардыгы 1000 рубль болуп жатат. Жайкыга жука шым сурагандарга да бизде жука шымдар көп, моундай лен шымдар бар, холодок материал, лапша шымдарыбыз бар, ушулардын баардыгы 1500дөн. Бул жакта мындай этно футболкаларыбыз 800дөн, ар түрдүү модельдери бар, келип кийип көрүп алыңыздар. Азыр мода болуп жаткан моундай футболкалар да бар, булардын баасы 1000 рубльдан. Бул жакта ХБ шымдарыбыз бар, 1500дөн, разный модельдери бар. Джинсыларыбыз да 1500дөн башталат, футболкалар 500дөн баштап 700гө чейин. Сумкалар дагы жаңы поступление болгон. Мына ушундай, мекендештер, буюрса, ар дайым тарттыргызганда өзгөчө ушундай оюндарды уюштуруп туралык дейт. Муну негизи iPhone 14 кеминде бир 90 миң турса керек наркы беркелерде. Жаңы, бушный эмес. Группаларын бөлүшүп коюңуздар. Оюндун жыйынтыгы буюрса 20-июлда Инстаграмда болот. Андыктан Инстаграмга катталып, эже карындаштарым, байкап туруңуздар. Күндө күн алыс негизи жаңы кийимдер келип турат. Ошол жактан көрүп турсаңыздар болот. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Метродон бери көргөзүп коеюн, группаларын бөлүшүп коюңуздар. Семеновский, билесиздер, бул жер бир эле выход, выходдон чыккандан кийин эле ушундайдан өтөсүздөр. Мен сиздерге бүгүн короткийраак жолду көргөзөйүн, а жүрүңүздөр. Мен сиздерге айткан Мadi Shop могу домдо жайгашкан, домдун подвалында. Мындайдан түз өтсөңүздөр да болот. Биз мындайдан кыйып өтөбүз бүгүн. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.